Бирөө сурап калды да бизденчи: «Дамла, мына кыяматта Яжуж Мажуж дегендер бар, Дажжал дегендер бар, мына ошол кыяматтын ушундай бир чоң чоң белгилери бар, ошол китептерде келтирет, көпчүлүк мусулмандар дагы Дажжалды ээрчитип кетет экен деп китептерде окуп атабыз. Дажжалдын пешенесине кафыр деп жазып койсо, Дажжалдын көзү бир көз болсо, анан кантип мусулмандар аны ээрчисин, көрүп туруп кантип ээрчийт аны?» — деп мага ошондой суроо берип келди бирөөчү. Анан ал суроо берген жигитибиз сигарет чеге турган жигит эле. Анан чөнтөгүнөн сигаретти алдырдым: «Сигаретти бияка берчи». Алды сигаретти. Анан астында бир жазууну окутту мага. Ал жазуу эмне? «Саламаттыкты сактоо министрлиги эскертет: тамеки чегүү сиздин ден соолугуңузга зыян. Мынауунун да пешенесине мына жерге жазып коюптур го Даджал деп. Сен мына ушуну окуп туруп дагы ээрчип атасың, эрте Даджалды ээрчибейсиңби сен?» Жетеби ушул мисал сиздерге? Сигарет чеккенде ойлонойлу кичине, токтотолу мына ошол нерсени. Ар нерсени эле оозубузга тыга беребиз, мусорный ящик. Бул Куран окуй турган жер, Куран чыга турган жер. А Куран чыга турган жерден биз мусорный ящик кылып алганбыз. Сигаретин да таштап аткан, насыбайын да таштап аткан. Бир интернетте бир жигиттин айткан сөзүн угуп калдык эле. Эмне дейт? «Сигарет чеккен инсандын аялы өмүр бою эркек жытына зар болуп өтөт», — дейт. Ушул мисал жетеби бизге ташташыбызга? «Сигарет чеккен инсандын аялы өмүр бою эркек жытын жыттабай өтөт», — дейт. Эмнеге? Сигарет жыттан башка эч бала жок анда. Эми кичине акылы бар адамга, кичине мусулманмын деген адамга, кичине бир ойлоноюн деген адамга мына ошол мисалдардын өзү жетип ашыш керек негизиненчи. Эми дагы насыбай дегенибиз бар. Эми ал жөнүндө негизи айтпай деле койсок болот эле. Мусулман өзү негизи ошол нерсени кылып атканы өзү уят мусулмангачы. «Мен пайгамбар алейхисаламдын үммөтүмүн» деп аткан адамга мына ошол нерселерди оозуна алып атканы өзү уят өзү агачы. Ага мынтип бакырып айтыштын деле кажети жок эле. Эми кыямат экен, эми акыр заман болуп калыптыр, ушунчалык даражага түшүп калыппыз. Анын да мисалын айталы. Илгерки аксакалдардан бирөөдөн угуп калдым эле. Илгерки аксакалдардан бирөө келип сурайт экен да: «Дамла, бычагым ажатканага түшүп калды, ошол бычагым алып иштетсем болобу?» — десе, «Ошол ажатканага нас түкүрүлбөгөн болсо, алып иштете бер», — деген экен, «жууп алып иштете бер», — деген. Негизи жете турган адамга мына ушул мисалдардын өзү жетиш керек. Келиңиздер, туугандар. Мин хусни исламил мар таркуху ма ла юни. Инсандын исламынын чырайлуулугу пайдасы жок нерселерди таштоосунда, деди пайгамбар алейхисаламдын сөзү. Келиңиздер, туугандар, өзүбүздүн ден соолугубузду жок кыла турган, башкаларга ушундай бир жаман көргөзө турган, мусулмандын мүнөзүн башкаларга жаман кылып көргөзүп бере турган мына ошондой бир жаман мүнөздөрдөн оолак болойлучу, таштайлы. Маймылды велик тепкенге үйрөтүп атат, туугандар. Маймылдар, аюулар теуп атат великти. Анан сиз бир насыбайды таштай албасаңыз, бир сигаретти таштай албасаңыз, эркекмин деп көкүрөк чайып жүргөнүңүздүн эмне кереги бар андачы? Кээ бирлер айтат: «Бизге кумар болуп калганда муну ташташ кыйын да», — дейт. Маймылча жокпузбу? Маймылча велосипед тепкен маймылча жокпузбу? Негизи жеткен адамга мындан ашык мисалдын деле кереги жок. Келиңиздер, туугандар, ошон үчүн бүгүн бисмилла деп Аллах үчүн кайрат кылайлык. Ана Аллах үчүн бисмилла деп, мына ушул насыны дагы, ушул сигаретин дагы, ушул арагын да таштадым, болду, токтотом ушуну деп катуу кайрат менен кыла аласыз, колуңуздан келет, иншалла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Алла, мына ошол жерде жума күнү айтылынган аят хадистерди эң биринчи угуучулардан кылып, уккан аят хадистерге амал кылуучулардан кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, элибиздин, жерибиздин дыйканчылыктарына өзүң берекеңди берип, ошол дыйканчылыктан чыга турган зекетибизди, үшүрүбүздү берүүнү баардыгыбызга насип кылгын, я Раббал аламин. Соодагерлерибизге соодаларыны адал эмгек менен, алдабастан, бирөөнүн акысын жебестен соода кылууну жалпыбызга насип кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, элибизден, жерибизден кээ бир насыбайды таштай албай аткандар болсо, сигаретти таштай албай аткандар болсо, алардын жүрөгүнө өзүң хидаят насип кылгын, я Раббал аламин. Алардын жүрөгүнө өзүң бир гайратты бергин, я Раббал аламин. Мына ошол бүгүнкү жуманын берекесинен мына ошондой бир. Ахлаку замима, Пайгамбар алейхисалам жамандаган жаман мүнөздөрдөн оолак болуп, таза бир, чыныгы бир гайраттуу мусулман болууну насип кылгын, я Раббал аламин. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар ва азабал кабр бирахматика я архамар.